Саламатсыздарбы, урматтуу адабият ышкыбыздары. Айтматовду окуйбуз чыгарылышынан Залкар жазуучунун Деңиз бойлой журткон ала дөбөт чыгармасынын 2 бөлүгү сунушталат. Жарыша сүзгөн экөө айым балык менен ал. Бул кыйырсыз бейкинде чарда бараткан алар гана экөө менен ай, үчөө менен океан. Көксөгөн бакыт жыргалы, эңсеген эркиндик жыргалы, эки жүрөктүн эзилишип кошулган салтанаты ушул эле. Экөө талыбай, тынбай сүзүп баратты. Экөөнүн эртерээк жетсек деген ашыгып сүзгөн максаты белгилүү жай бар. Ал жай экөөнө гана буйрган. Экөө ал жайга жетмек да дене бой эрип кошулуп, бир көз ирмем ичинде өмүрдүн башталышы менен аягын кошкон жыргалдын шерини менен ачуусун татышмак. Экөөнү күч кошуп ашыктырып бараткан максат ошол. Ошол эңсеген жайга тез жетүүгө экөө суу бетин тилип куштай учуп баратты. Канчалык тез сүзгөн сайын ошончолук органдын делебеси дүүлүгүп, жан жыргалын албууттана каалап сүзөт. Кызыл балык уругун чачуу жерине дал ушинтип ашыгып жетет да, жеткен жеринде уругун чачып болгон соң өлүп кетет. Орган махабат жолуна өлүп кетишке кайыл болуп сүзүп баратты. Сыйкырдуу айым балык алан сайын кызыктырып, океандын тереңине азгырып, толкундарды жаркылдай жарып өтүп, чачыраган маржан көбөктөн ай нуруна күн желеси тартылып, айым балык алан сайын суктандырып, кулпуруп, ойкуштаган кылыктуу денеси алан сайын ээликтирип, зыпылдап сүзүп барат. Суу жукпай жонунан шыпырылма агып калып жаткан суу перинин сулуулугу алан сайын органдын башын айлантып, эсинен тандырып барат. Экөө сүйлөшпөдө, тек бурулгандан суу чачырандысы арасынан биринин жидарын бири көрүшкүсү келгендей, биринен бири көз албай, тагдыр белгилеген жайга арылай сүзүп, такат албай сызып баратты. Бирок экөө ал жайга эч качан жетчү эмес, күткөн маал эч качан келчү эмес. Органдын бул ажайып түшү көбүн эсе чорт үзүлүп, дайынсыз бүтүп, түтүндөй тарап жоголчу. Ошондо эсеңгирип жатып калат. Чыны менен капаланып, көпкө жүрөгү сыздап калат. Алдагандай бир келген жыргалга канбай, кумары таркабай, сезими коңултуктайт. Кээде көп убакыт өтсө да, ал түшүн ийне жибине чейин периштире эске түшүрүп, бул эмненин жашааны, эмне деген аяны деп көп ойлонот. Түшүндө көргөнү түш эмейле өңдөн чыныраак сыяктанат. Демейки түшүң эске келсе келер, келбесе жок, эстен чыгып кала берет эмеспи? Түшүң түлкүнүн богу, эмнелер кире бербейт дегендей ага башын катпайт. Балык айым болсо турмуштагы чындыктан бетер, жатса турса көз алдынан кетпейт, ойлосо оюнан чыкпайт. Ошол үчүн айым балыкка жолукканын жана андан капилет ажыраганын кадимки окуядай көрүп, абышка катуу жапа чегет. Түшү ушундайча бүткөнгө ар качан абышканын жан дүйнөсү азап тартат. Табышмактын жандырмагын таба албай, заманасы куурулат. Кээ бир көргөн түшүндө ал экөө эңсеген жайга жакын эле жетип калгандай болот. А түгүл кайсы бир жээк мунарыктап көрүнө баштайт. Махабат жээги ошол. Экөө жуурулушуп биригип, эзилишип кошулсак деп албут сезим канат болуп, күч болуп, алда суруп ашыгып келаткан жээк ошол. Мына ал жээкке жетип калышты. Бирок дал ушул түпсүз ирим тайыздап, кумга буттары батат. Суу тизеге жетпей сүз албай калышат. Орган алактап артына кылчаят. Айым балык тайыз сууда сүз албай алда суруп артта калган. Муздак терге чыйрыгып, орган артка жүткүнөт. Бирок буттары баш ийбей жансыз, шилтенбей оор тартат. Сормо саздай ылайлуу сууну малтап, айымына жеткиче түгөнгүс көп мезгил өткөндөй кыйналат. Алдастап жаткан айым балык аркан бою алдында турса да, ага жетип кол сынаарга аз эле калса да,
энтигип суу жутуп, кара терге чөмүлүп, деми кыстыгып, суу түбүндөгү балырга буттары илешип, такыр жете албайт. Анысы аз келгенсип, тайыз сууда сүзө албай чабалактап жаткан сулуу айым балыгынын жан далбасын көрүп, жаны кейийт. Акыры өлдүм талдым дегенде айымга жетип, аны көтөрүп алып, бооруна бекем кысып, алдан тайып, баш айлангандан теңсиле басып жээкке бете алат. Бирок айым балыгынын жүрөгү жарылып кетчүдөй, качып баратып, колго түшкөн жаралуу куштай жан талаша сокконун туят. Ошондо сүйгөн перисин бооруна бекем кысып баратканына кубанганданбы, наристе баланы алып бараткандай эт жүрөгү элжиреп, айымын аяп кетет да, каңырыгы түтөп, көзүнө жаш айланат. Жашыганына айым балыгынан ого бетер уялып, ыйлап жиберүүдөн араң карманат. Кадам сайын боорундагы айымын ойлоп, боору сыздап, аны аяп, жерде баспай абада калкып бараткандай каалгып басат. Айым балык болсо, көз жашын көлдөтүп, кайрадан деңизге алып барып, эркин дүйнөмө кое бер деп жалынат. Айым балык аны деңизден тышкары жерде сүйө алчудай эмес. Суудан чыкты, болду, деми кысылып өлүп барат. Көз жашы мунчуктоп, айым балык унчук албай, жалбара тиктеген жүрөгүн кезеп өтөбү? Орган чыдай албайт. Кайра артына шарт бурулуп, тайыз жээкти жирей кечип, улам тереңдеп барып, анан абайлап кучагын жазып, айым балыкты акырын бошотуп жиберет. Айым балык деңизге сүзүп кетет. Орган болсо нес болуп жалгыз калат. Айымдын артынан телмире тиктеп калган орган ыйлап жатып ойгонот. Кайда сүзүп жүрөсүң, айым балык? Бул деңиз менин сагынычым, бул деңиз менин көз жашым, бул жер менин зар башым. Кайда сүзүп жүрөсүң, айым балык? Кайда сүзүп жүрөсүң, айым балык? Колдо турган бактысын өз ыктыяры менен качыргандан бетер, айым балык менен чындыгында эле жолугушкандан бетер, орган эстен танып капа болот. Адамдын үмүт тилеги жадегенде түшүндө кабыл болсо болбойбу? Кабыл кылыш кимдин колунда? Мунун баарын аян берип жаткан күч ким? Же эмне? Бул аяндын мааниси кандай? Бул не деген табышмак? Эмненин жышааны? Ушуларды ойлоп, ою оңго, санасы санга бөлүнгөн орган айласы төгөнгөндө колун шилтеп, баарын унуткусу келет. Айым балыкты ойлоодон качат. Бирок болчубу, деңизге аңуулап чыкканда кайрадан кайтып, айым балыгы эсине түшкөнүн, бүт оюн ээлеп алганын өзү да байкабай калат. Сыйкырлуу түшүн кайра баштан көз алдынан өткөрүп, жыргалына кадыресе кубанып, азабына кадыресе кайгырат. Анан кайра акыл токтотуп, эмне эле муну ойлоно берчү болдум? Жок, айым балыкты ойлоп, сана тартуу кары кишинин жумушу дейт ичинен. Өзүн өзү жемелейт. Бирок кайра ушинтип алдан тайып, көздүн курчу, беттен нуру кеткен чагында алигидей көңүл жубатар алак суусу болбосо, ашка жүк, башка жүк болуп чыдап отура алмак эмесмин го дейт. Даңкы таш жарып, алчыланып тургандагы касиеттеринин баары саладан чууруган суудай агып төгүлүп барат. Эми төрүнөн көрү жуук калды. Бирок көкүрөк кургуруң дале моюн бербейт. Жигит кезиндеги ээликтирген кыял сезимдери кадимкисиндей. Көңүлү картая элек. Ошол үчүн алигидей ойлор толгонуп, алигидей түштөр кирип жүрбөйбү? Адам ушул өңдүү ою менен түшүндө гана ажалсыз, эркин өмүр сүрө алат тура. Адам санаасы менен асманга чыгып, деңиздин тереңине чуңкуй алат. Актык деми токтогончу ой ойлоп, кыял канатында учкандыгы менен адам бийик жана улуу. Бирок ажал аны назарына да албайт экен го. Адам бул жалганды жактырып жашаганы. Бул жалганда адам ою менен кандай бийикке көтөрүлгөнү, кандай түштөрдү көргөнү, кандай адам болгону, акылы канчалык терең болгону ажал үчүн мунун баары
бир тыйынга арзыбаган нерсе экен го. Эмне үчүн ушундайча? Дүйнө эмне үчүн ушундайча жаралган? Мейли, айым балык түш болсун. Бирок ошол түш боюнча болсо да, теги дүйнөдө аны менен түбөлүк кала берсе болбойбу? Орган карыя айым балыкка кандай ишенсе, анын оюн деңиз кулак салып угаарына ошончолук ишенчү. Деңиз бетинде ал эркин дем алып, оюна да чек койбостон эрк берчү. Деңизге ал сырын айтып, арманын баян этчү. Ой туңгуюгунда отуруп, кээде ал: айым балык экөөбүз ушу ченден сүзүп өткөндөй болдук беле? Деп деңизден сурачу. Ошондо Орган канжасына тамекиден кайра тыгып, түтүндөн кере-кере сорот. Ушу ачуу болсо да, жанды жай таптырган уу чөп каерде өсөр болду экен? Көпөстөр Манчжурияда өсөт дешет. Ошондуктан ушулар ап келип атышабы? Манчжурия дегениң жердин түбү болсо керек го. Биздин элден ошо жака бардым деген бирөөнү көрө элекмин. Тамеки, аерде токойдогу чөптөй эле жайнап өссө керек. Кызыгың кургур, бу дүйнөдө не деген кызыктар жок дейсиң. Күн түш болуп калды. Ушул ортодо күн алдан нече рет кайдан жайдан келе калган булутка кирип чыкты. Алыскы көк жээктен чыга келген булуттар ошо жакта алай-дүлөй ырай бардыгын кабарлагансыйт. Күн булутка кирип кеткенде деңиз бети күңүрт тартып, өңү өчүп, айлана тегерек сестене калат. Күн кайра кылайып чыга келгенде жаздын көркү ачылып, деңиз бетине нур чачырап, миң сан жылт-жулту көз уялтат, көңүл көтөрөт. Кирск деңизге үйүр алып калгандай болсо да, кичине эриккендей болсо да, анын чалкыган чексиздигине дале таңыркап келет. Эртеден бери тынбай сүзүп келатышат. Дале учу кыйры көрүнбөйт. Жер бетинде жүргөндө ал талаанын кеңдигине мынчалык таң калбас эле. Чоңдор болсо эчтемени эле салгыдай эмес. Аларга баар көнүмүш. Эмрайын менен Мылгун баштагыдай эле бир калыпта калакшилеп, суу бетин эптүү чарпып сүзүп келатышат. Ал экөө чарчай турган эмес. Орган жардамдашайын дегенде да болбой коюшту. Кайра кайтканда жүк оор болор. Ошондо болбосо азыр кереги жок дешти. Агүрө кайыкты башкара бериңиз дешти. Кокосу куркуйган узун моюн Орган карыя жем аңдыган суу бүркүттөй куркуюп кайыктын соорусунда отуруп келет. Көбүнесе тунжурап өз ою менен алек. Кайык болсо баягыдай эле толкундарды сүзө тилип жеңил баратат. Толкундар да көл бүгөн калыбынан жазбай бир калыпта. Айдарым жел суу бетин жалмалап басаң. Ошентип сүзүп баратышты. Аткыч, тигине арал, кичи эмчек деп Кирск Органды жеңден тарткылап, кубанганынан кыйкырып жиберди. Кана арал деп Орган ишене албай колун серепчиледи. Калакчылар да таңыркап бала көрсөткөн тарапка кылчайышты. Кайдан болсун деп кобурады абышка. Анткени бала арал көрүнөр жактан таптакыр башка тарапты көрсөтүп жаткан. Бала калп айткан эмес. Алыскы көз учунда суудан чыккан аскадай болуп, бир ордунан козголбогон кара кочкул карайткы көрүнөт. Орган көпкө тиктеди. Жок, ал арал эмес, деди акырында көзү жеткендей. Кичи эмчек, биз ушу багытыбыз менен күн батышты карай дагы далай сүзөбүз. Бу караан башка жактан чыкты. Мунун арал эмес. Назиле арал эмес. Бу ченде мындай арал жок болчу. Биз эч качан көрө албадык эле го, деди Мылгун. Кичи эмчек сол жактан көрүнөт. Мунуңу билбейм эмне экенин. Туман болуп жүрбөсүн, же булуттар, деди Эмрайын. Же чоң толкунбу, анда эмнеге кыймылдабайт? Кеп ошондо болуп жатпайбы? Туманбы, булутпу, ким билсин? Алыстан билинбейт. Бирок арал эмеси ырас, деди Орган ойлоо. Эгер бул туман болсо, анда түрү жаман, иш чатак. Кудай сактасын, шамал өзгөрбөсө болгону, деди Эмрайын калагын күч сала шилеп. Бир ордунан козголбой туру. Аякта биздин ишибиз жок, турса тура берсин.
Элден мурун оолугуп көргөнү дайынсыз бирдеме болуп жатканына алгач өкүнө түшкөн Кирск аны кайра унутуп калды. Мергенчилер жагылбаптыр. Кичи эмчек аралы көп узабай сол тараптан суудан суурулуп көрүнө келди. Аны жазбай таанышты. Ал өзү чынында эмчекке окшоп суудан чуштуйуп чыгып турган аска таштуу арал экен. Аралды көрүп аңчылар жандана түштү. Айрыкча Кирск өрөпкөдө. Демек, деңиз чексиз эмес, ортосунда карайткы кургак бар экен да. Эртеден бери сүзүп келаткандагы кызыктын эң кызыгы эми башталды. Мына эмесе, деп Орган баланын башындагы каптаманы уйпалап койду. Ала дөбөт айылда калса да бизди аралга жеткизип койду. Бизди ээрчип чуркаса сууга чөгүп кетмек да. Ананчы деп кубаттап койду Кирск чалдын тамашасын билип. Ала дөбөттүн айылды кайтарып калганы жакшы эмеспи? Биз болсок аны эстен чыгарбай, жолубуздан адашпай, аң улуучу жерибизге жетебиз. Кандай дейсиң, ала дөбөт бизге эмне керекпи, же кереги жокпу? Эми кереги жок, деди Кирск ишенимдүү. Эми каяка сүзөрүбүздү көрүп баратпайбызбы? Ойлонуп айтсаң кантет, чырагым, деп жемелеп койду Орган. Чапчаңды кылып койдуң бей? Ойлончу. Алыс деңиздеги аралдын жанында ала дөбөттүн кереги бар жогун бала аңдай албады. Бу жерге ала дөбөттүн кереги эмне? Кереги эмне дейсиңби? Үйгө кантип кайтасың? Кайра кайтканда кайсы тарапка сүзүп жөнөйсүң? Кана ойлончу. Таптыңбы? Жакшылап карап, аралга биз кай тушунан сүзүп баратканыбызды билип ал. Ала дөбөттү аралдын кайсы тушу карап турганын эсиңе тут. Кайра кайтканда кайсы багытка жүрөрүңдү ошондо так билесиң. Кирск унчукпай макул болгону менен ичинен ыза болуп калды да, намысын алдыргысы келбегендей туталана сурады. Караңгы түн болсочу, деңизде түнгө калсак эчтеме көрүнбөсөчү, анда кантип ала дөбөт кай тарапта экенин анда кантип табабыз я? Эмнеси бар экен, анында айласы табылат, деп жооп кайтарды Орган жайма-жай. Ал үчүн асманда жылдыз бар. Жылдыз жолдон адаштырбайт. Ар дайым багытыңды даана көрсөтүп турат. Кайсы жылдыз каерде экенин гана өзүң жакшы билгениң эп. Лувр өрдөгүнүн топ жылдызын билесиңби? Билсем керек, деп тайсалдап Кирск атасын карады. Эмрайын оолунун кысталышта калганын билди. Анча-мынча билет. Мен бир жолу көрсөткөм, бирок ал аздык кылат. Үйрөнүп алганың жөн. Ушинтип аралга жакындай беришти. Аралдагы курум таштар, аска куймалары даана көрүнгөндө, аңчылар Нерпанын жатагын өңүп, аралды айлана сүзүштү. Аң жатагын биринчи көргүсү келип, Кирск тимирее тиктеп баратты. Эгер көрүп калсаң, чуу салба деп эскертип коюшкан. Нерпалар суудан чыгып, күнгө жылынууга так эле жээктеги таштардын арасында жатат деген Орган. Оболу жаткан жерин көрүш керек. Анан айланып жээкке чыгып, үркүтпөй өңүп жетиш керек деген. Бирок Кирск эчтеме көрө албады. Жээк бүтүндөй эле үймөлөктөшкөн жар таштар, тирүү жан жоктой экен. Аралды курчаган деңизден сүрүлүп келип жаткан толкундар бууру жалданып, аша төгүлүп кетчүдөн бетер аска таштарды омуроолойт. Жок, Кирск эч балекет көрө албады. Чоң барскан менен бирөө талкалай чаап кеткен сеген жалаң, арсак, кара таштар. Бирок Мылгун биринчи көрдү. Анын көргөнүн Кирск да көрүп калууга ойдолонгончо кайык жашыруун буйткага сүзүп кирип кетти. Кирск кызыкканын көрө албай өкүттө калганын Орган карыя сезе койду. Көрдүңбү, деди ал. Бала калп айта албады. Көрө албадым, деп мойнуна алды. Кайра кайрылгылачы, деди Орган. Таш арасынан ажырата айраганды үйрөн. Аны билбей мергенчи боло албайсың. Бир Нерпа көрүп калып, белги берсе, жатактагы бардыгы сууга кире качмак. Ошондой опурталдуу болсо да, калакчылар карыянын сөзүн эки кыла албады. Кудай жалгап, Нерпалар байкабады. Алар суунун мезиндеги кырдалган таштардын далдаасында, жарака таштардын арасында жаткан. Тетиги сынган азуудай учтуу таштарды көрдүңбү? Биягында кызыл боор таш жатат.
артында тоңголок дөбөчө. Ошолордун ортосун кара деп көрсөттү Мылгун. Кирск издеп карап тирмейип жатты. Ал ортодо калактарын калпып, Эмрайин менен Мылгун кайыкты бир ордунда кармап турушту. Суу жаныбарларынын жондорун Кирск ошондо көрдү. Куйруктуу жумуру денелери күжүрөйөт, чаарала бозомук жондору жылтылдап, кыймылсыз жатат. Көнбөгөн көзгө алыстан алар таштан айрыгысы эле. Мына ушундан баштап баланы азоо сезим бийледи. Мына деңиздин чыныгы кайберендери. Мына эми чыныгы мергенчилик башталат. Аздан соң алар кайыкты буйтка жээкке токтотуп, өздөрү жээкке түшүп жатканда да толкундап, эрдиги көкүрөгүн жарып баратты. Эрдик сезим бийлегени ал азыр өзүн күчтүү, олуттуу сезген эле. Толкунданганы ошол учурда чоң мергенчилердин чапчаң, ийиптүү кыймылдап, кайыкты кынтыксыз алып келип тирегенин Эмрайин менен Орган карыя сууну калпый, калактап, толкунда туйлаган азуу кайыкты былк детирбей бир ордунда кармап турганын. Мылгун мышыкча секирип жээктеги шагылга түрткөнүн, анан ал кайыктан ыргытылган арканды ийиндей кармап, кайыкты шагылга сүрдүктүрө сүйрөп салганын, атасы Эмрайин 2 Винчестерди алып жээкке секирип түшкөнүн көргөнү болду. Алардын артынан Органдын жардамы менен бала да түштү. Бирок өксү секирип алып, бир буту сууга малынды. Ага атасы кейиген болду. Бирок баланын көңүлү ага бүркөлбөдү. Толкун жулуп кетпесин деп кайыкта жалгыз Орган калды. Үчөө болсо нерпалардын жатагына жөнөштү. Жээк менен эңкее басып, өңүттөн өңүткө жүгүрүп кетип баратышты. Кирск чоңдордон калбады. Жүрөгү көкүрөгүн жарып чыкчудай түрсүлдөп, толкунданткан корстон сезимге кээде башы айланып кетет. Алда чиркин, ментип Кирск чоң мергенчилер менен тең катар деңиз аңына өңүп баратканын айым балыктын эли көрсө гана, апасы көрсө гана, уулум келечекте чоң мергенчи болуп, элин багат экен деп сыймыктанып карап турбайт беле. Өзү менен бирге ойноп жүргөн музлук кыз көрсө гана. Мындан ары экөө ойнобой калды го. Анткени мындан ары Кирсктин аты бала эмес, мергенчи Кирск. Ала дөбөттүн боорунан бери ушунчалык суу кечип келип, эми күркүрөгөн толкуну жээгин соккулаган аралда жапан аска, жапан таштарды аралап, нерпанын жатагын өңүп баратканын ал кыз көрсө гана. 2 Винчестерди 2 чоң мергенчи алып баратканы эчтеке эмес. Маалы келгенде аттырам деген атасы. Ошентип алар өңүп баратышты да, жатакка жакындаганда сойлоп жөнөштү. Кирск да сойлоду. Музга кошо тоңгон миздүү шагылдын үстү менен сойлош оңтойсуз эле. Бирок антпесе болбойт. Кирск түшүндү. Кара терге түшүп, дем кыстыгып, энтигип, улам бир кара ташка жашынып, кайра кылтая карап баратышты. Бута атым жерге жеткенде былк этпей жатып калышты. Ушул учур Кирскинин эсинен өмүрү чыкпас болуп калды. Тамылжыткан жаз күнү, төрт тарабынан кыйырсыз деңиз курчаган аска таштуу, суук арал, белгисиз бир албуут күч бир кырата ыргытып, үйүп салган куйкул боор кара жар таштар, муз тиштеген жылаңач өлүү жерде боор токтоп жатканы, жанында атасы менен Мылгун акеси мылтыктарын октоп жатканы. Тиги алдыда дал эле деңиздин мизиндеги жылгачада толкундар менен шамалга тозгон арсак терсек аска таштардын арасында күнгө боорлорун кактап, дүйнө капар магдырап нерпалардын тобу жатканы, ушул көргөндөрдүн баары баланын көңүлүнө терең батып калды. Жатактуу аралдын, жылт-жылт көлбөгөн деңиздин баарынын үстүндө мунарлуу асман төнүп турду. Бул асман мылтыктын качан атылаарын күтүп, дем катып калгандай сезилди Кирскеге. Тийгизсем экен деп тиледи Кирск, Винчестердин кунтагын ыйыгына ыңтайлап жатып. Атасы ага мылтыгын берген. Көптөн эңсеген кези келип, бала өзүн даңкы таш жарган баатыр мерген сезип,
көңілі ташып тұрған көз ілмемде теге боорлорун жылымас күнгө кактап сыгылышып жаткан эбисini жок семиз нерпалардын диртилдеген жон сууруларын, бурталары буржуйган боор чабын карап, ушу жаныбарлар эч балейден кабарсыз тирүү жаткандарын кылт ойлоп, бу байкуштар азыр коргоноор сактанары жок бечара экенине таң калды. Бирок мунусу бир кылт эткен ой эле. Ал өзү аңчы экенин, эл журту андан олжо күтүп калганын, нерпанын эти менен майысыз көргөн күн куурал экенин эске алып, азыр оозуну атып, көзгө түшөйүн деген ой да жарк этти көңүлүндө. Чымырканып, тиштенип, даңкайып жаткан темгилдүү кочкор нерпанын атасы үйрөткөндөй колтук тушу деп канатын үстүн мээледи. Нерпа бир бале сезгендей сестене калды. Ал көргөн деле жок. Жада калса жыт алмак эмес. Шамал деңизден бери согуп турган. Алдыда бирдеме жакшылап мейлешкенине жолтоо болгонунан улам Кирск жаткан жеринен абайлап дагы жылды. Мына ошондо чыканак астынан муштумдай бир таш ылдый кулап кетти. Шыбырт алган кочкор нерпа лахтак каң кетип уруп алды эле. Үйүр тобу дүрбөп үркүп, каңкылдашкан бойдон жапырт сууга бой урушту. Алардын алдын торой атылган мылтыгүнү тарс этти. Четте бараткан чоң нерпа сулап калды. Булаткан булгун болчу. Кирск алактай түштү. Аткын деди Эмрайин. Ыйыгын кундак катуу тээп, Кирскинин кулагы тунуп калды. Ал иштеме эмес эле, жазатайып атып алганына уялып, кулак уштарына чейин ысып, чымырап чыкты. Ага карабай атасы патрон сунуп жатты. Окто бол, ат, тезирээк. Жээкте жайынча жүргөн күндөрдө мылтык атканды үйрөнүп, көнүп калган иши азыр болбой жатты. Винчестердин затору баш ийбейт. Ал ортодо мылгун тизилей калып, сууга кирип бараткан нерпаларды кубалай дагы 2 жолу атты. Бир нерпага ок тийип, жараланган неме дал суунун боюнда жан далбастап калды. Аңчылар тура жүгүрүштү. Үйүр топ ал арада деңизге кирип көрүнбөй кеткен. Жаралуу нерпа койругу менен шагылдуу жээкти чапкылап, сууга жете албай, жан алекетте жатат. Аңчылар мына жете бергенде нерпа эттеп сууга кирди да, толкун арасына кызыл көбүктүү из калтырып, калакка окшош канаттуу колу менен далбасалап суу эшип, мөлтүр иңирт тереңге кирип кете берди. Коркконунан чанагынан чыккан көздөрү, желкесинен куйругунун учуна чейин созулган жорундагы күлгүн көгүлтүр жол сызыгы айкын көрүнүп барды. Ошол үчүн мылгун мылтыгын жер карата кармады. Жоңгой, баары бир чөгүп кетет, деди Эмрайин. Кирск болсо өзүн өзү ыраазы болбой, берекеси кетип апкарып турган. Анын үмүтү чоң эле. Мына сага кыйын мерген. Капа болбо, сенин олжоң али алдыда, деди мылгун атылган нерпаны союп жатып. Азыр орто эмчекке барабыз. Аердин аңы мындан да арбын. Шашып калбадыңбы? Деген болду эле Кирск атасы сөзүн бөлдү. Актанба, мылтык кармагандан эле элдин баары аңчы боло калган эмес. Атканды билесиң, аман болсок, аң сенден качып кутулбайт. Кирск унчукпады. Ичинен чоңдор аны көп жемеге албаганына ыраазы болуп отурду. Эми бекем бүтүмгө келди. Мындан кийин ашыкпайын, алактабайын, башка нерсени ойлоп алаксыбайын. Атам үйрөткөндөй тыноо менен көзүм кароолго тогошкондо ок чыгарайын. Атылган нерпа кадресе чоң экен, эттүү, майлуу, денесинен али жылуу тарай элек. Мылгун нерпанын ичин жарып, канагаттана алаканын укалады. Буюрса, казысы 4 экен, деди. Жаңгы капалыгын унутуп салып, Кирск жардамдашып жатты. Кайыкты жакыныраак жерге айдап келиш үчүн Эмрайин ал ортодо органга кетти. Көп өтпөй кайра келди да алда неге абыкер чеккендей сүйлөдү. Убакыт аз, ылдамдагыла. Асманды карап өзүнчө кобурады. Күндүн ырайы жаман.
Мылгун Нерпанын боору менен жүрөгүн калтырып, ичеги кардын оодарып салды да, этин мергенчилер 2 шыргыйга салып көтөрүп, кайыкка алып барышты. 2 Винчестерди көтөрүп, артынан Кирск барды. Жээкте кайыктын жанында Орган күтүп турган, кубанып калды. О, куруң, о, Кудай! Сага разыбыз, жолубуз болду. Башталышы жаман эмес деди, бычагын кынынан сууруп жатып. Аткан жерде Нерпанын боорун жеш мергенчинин расми. Орган жүйүр отура калып, боорду тилке-тилке кести. Беркилер да жанаша отуруп, ар ким өз шыбагасына чымчып, туз сээп, сугуна баштады. Киркилдеген жумшак, жылуу боор даамдуу эле. Мергенчилер таңдайларын такылдата, тамшана сугунуп жатышты. Майлуу ширеси тилди үйлөп, боор оозго тийди-тийбеди, өзү эрип жаткандай. Нагыз эр кишиге анда жүрүп, чийки боор жеш Кирскини көздөгөн максат эле ага жетти. Сугун, чоңураак сугун, деп жатты Орган. Түн суук болот, үшүйсүң. Муну жеген адамга оору сыркоо жолобойт. Ырасы укмуш болду. Тое жеп алган соң суу сата баштады. Бирок суу кайыктагы кол бочкеде. Этти азыр үчөлөбөй эле коелу, деди Эмрайын беркилер жеп бүткөндө. Ал дагы эле асманды алактай карап отурду. Кийин деле, деди Орган, ортемчекке барганда түнө калып, чай кайнаталы. Ага чейин чыдай туралы. Кана эмесе этти жүктөйлү. Сүзүп кетер алдында мергенчилер бул аралдын эгесине курмандык шыбагасын таштап кетүүнү дагы унутпады. Нерпанын жүрөгүн майдалап туурап, кийинки келгенде да ушундай оожо бер дешип, аралга чачып салышты. Ошону менен деңизге дагы чыгышты. Киченчик улам алыстап, артта калып баратты. Айланада тунжураган муздак суунун ортосунда жетимсиреген жалгыз аралга жаның ачыгандай. Бечара айласы түгөнүп, сууга чөгүп бараткандай. Эмки бараткан багыт Ортемчек. Күн бою эңкейиштеп калды. Жарыкта жерге жетип алышка калакчылар катуулап суу шиледи. Ортемчекке эрте жетип, кайыкты ык жерге коюп, өздөрү түнөк таап алгыдай болуш керек. Кичемчек аздан соң чөгүп кеткендей көрүнбөй калды. Ортончу болсо али көрүнбөйт. Кайрадан баягыдай болуп, айлана тегерек бүтүндөй мелтиреген деңиз менен курчалды да калды. Бирок байкасаң суу баягыдай эмес, түнөрүңкү. Толкундары нык тартып, карая түшүптүр. Желдин багыты өзгөрсө дагы суу серпини мурунку күүсүнөн токтоно албай жандуу чыбыр. Кайыктын төшүнө тийиши да мурдагыдан катуураак. Серпиши күчтүүрөөк. Бирок аңчылардын көңүлүн теке тукаланткан азыр ал эмес, асман. Бир шумдук болчудай түрү башкача. Жылдын бул мезгилинде боло койбос бейтааныш, сурданган арай. Кайдан пайда болгону белгисиз абаны ак буурул мунар учкун каптап, кайда бир калың токой өрттөнүп жаткандай, анын ыштуу түтүнүн жел менен айдап алып келип жаткандай, гиргил мунарык күндүн көзүн каптап калды. Асманды жаап, өз бетинче жел менен кетип жаткандай, күңгүрөнгөндүгүнө мергенчилердин жүздөрү түнөрдү. Бул кайдагы бале, деп Орган эки жагын элеңдей каранат. Ималар калак шилеген сайын Ортемчек азыр көрүнүп калар деген үмүт менен боз чалган деңиз үстүн телмиретиктеп сүзүп келатышты. 3 аралдын ичинен ортончусу жаңга жайылуу эле. Ал ортодо асман ачылып, деңиздин кыйырынан күндүн көзү көрүндү. Ошол чек деңиз эмес, ааламдын кыйры сыяктанып, күн айласыз алыста балбылдап турду. Азыр көз уялбай, күндү тик караса болчудай. Ошол кызыл көк мунарык жээкте күн балбылдап кызарып, аз-аздан булуттар кызгылт тартып батып баратты. Асман ачыла бергенге дүйнөнүн коюну кайрадан жарык болуп, мемиреген тынчтык орноду. Ошонун өзү деңиздеги 4 адамдын жүрөктөрүн мыкчый баштаган түпөйүлдүктү алып таштагандай болду. Аралдагы түнөк жайдын жагымын ойлонушуп, адамдардын көңүлү ачылды. Эми кичине чыдасаң, алдыдан орто эмчек дагы чыга келер, деп Орган жанында отурган Кирскинин көңүлүн жубатып, далысын таптады. Бала баятан бери суусаган, бирок баласыңбы деген туура, атасынын айтканына так туруп, суу суроого батынбай отурган. Атасы жолго чыгарда уулуна деңизде адам сууга зарурат болот. Бирок
Үйдө күчлөп каалаган убакта эле иче бериш болбойт деп айткан. 3 аралдын 3-өндө тең 1 кашык тузсуз суу жок. Кайыкка болсо ченелүү гана жүк батат. Ошондуктан эл ичкенде гана ичүү керек деген. Күн жылт этип көрүнгөндө Орган карыянын көңүлү ачылганын байкаган бала. Аткыч суусадым аябай, деди ал тартынбай күлө сүйлөп, атасын да жалтактап карап алды. Ошондой да, бырс күлдү Орган. Жанагыдай боордон кийин жөнү бар? Болуптур. Баарыбыз эле суусадык го дейм я. Эмрайын менен Мылгундар дагы баш ийкешти. Суусаган жалгыз өзү эместигине Кирск кубанып калды. Андай болсо суу ичип алалы да, анан чылым чегели. Муну айтып Орган кайык башкарчу калагын бекитти да, кол бочкени алып, калай чайкаган мис ожоого, чөмүчкө суу шорголото баштады. Бул суу ала дөбөттүн деңизден наркы боорундагы булактан алынган муздак, мөлтүр суу эле. Жайкысын жата калып ичсең, тамшанткан даамын айтпа. Салаңдаган 1000 түркүн чөптөр чапкылап синген жытын айтпа. Ожону, чөмүштү Кирск тосуп турду. Ожо толуп, эртерээк ичкенге шашып турду. Ожо ортологон кезде Орган бочкенин тыгынын тыгып койду. Ал иче кой, деди Кирскиге. Анан башкаларга ичир. Абайла төгүп алба. Кирск оболу аптыга жутту да, анан созулта ичип жатып, суудан көпкөн жыгаштын жытын сезди. Кандыңбы, деди Орган. Канган жокмун деп турбайбы көзүң? Дагы бир жутун берейин. Боор деген күчтүү тамак. Жер үстүндө болсокко бир челек суу ичсең дагы аябас элем, деди Орган ожоонун түбүнө суу сызылта коюп. Кирск чындап канды. Чоңдор мындай учурда жаным-ай, жаным кирип калбадыбы деп айтышчу сөздүн адилеттигине көзү жеткендей болду. Андан кийин калакчыларга аз бөксө ожоодон суу берилди. Аларга Кирск сунуп отурду. Өзү канып алган соң атасы менен Мылгун дагы канганча ичип алышына тарлык кылган жок. Ал экөөнүн ар бирине эмне үчүн аз бөксөдөн суу берип жатканын Орган түшүндүрдү. Сен али кичинесиң, а буларды көрдүңбү? Кандай алып жигиттер. Иштери да оор. Калак шилтегенден суусаганы бир башкача болот. Эки калакчы ожоону бир тартып эле жутуп коюшту. Дагы куюп берүүгө туура келди. Анткени менен Орган аксакал экөөнү кичине кейип койду. Ай балдарым, абайлагыла. Дайра суунун боюнда отурган жериңер жок. Тигилүүкө болсо каныбыз катып баратса, кан тели дегендей мылжыйып тим болушту. Өз шыбагасын ичип болгон соң Орган өзү да мыйыгынан жылмайып башын чайкады. Азыр дайранын бою болбоспу? Чийки боордун күчүн-ай, жарыктык. Анан канжасына тамеки тыгып, тамызып, жаны жыргай кере-кере соруп алды. Бул жыргалы акыркы көргөн жыргалы экени азыр капарына кирбеди. Каптап келаткан балейни алгач Кирск байкады. Азыр эле жандары тынчып, суусундары канып, дүйнө капар рахатка малынышпады беле. Адегенде эле жолдору болуп, биринчи нерпаны атып алышты. Эми аздан соң аралга жетип, түнөк алып тыныгып, таң ата дагы ууга чыгышмак. Андан жол болсо көп кармалбай үйгө жөнөмөй. Ошентип ойлогон ой ордунан чыгып келаткан. Кайык кадимкисинче бет келген толкунду челе сүзүп, жара тилип барат. Орган карыя кайыкты башкарып, канжасын соруп коюп, өзүнүн айым балыгын ойлоп отургандай. Эмрайын менен Мылгун адатынча калак шилеп, чарчоо, чаалыгы сезилбейт, кыймылдары элпек, кооз, жеңил. Кирск аларды суктана карап отурат. Ал балалык сезимталдык менен бу чоң кишилердин ар кимисин өзүнчө сынай карап, ой санаасы ошолордо. Бала ушул экөөнө сыймыктанат, жакшы көрөт. Деңиз бетинде өзү ушу экөө менен бир экенине ичинен корстон. Бу кишилер азыр өздөрү көрүп тургандан башкача болушу, же бир кезде башкача болгонун Кирск элестетип көз алдына келтире албайт. Орган карыя туулгандан бери эле ушу азыркысындай кокосу куржуюп, узун моюн, салаңдаган туурук колдору дарактын тамырындай арбайган, баарын түшүнүп, баарын билип турган көздөрү дамаамат ушинтип
шорлонуп келгендей көрүнөт. Башкача да болмок беле. Ушундай эл кадырлаган аксакалы жокта турмуш болгон бекен? Апасы айткан Кирскиге: "Сен атаңы тарткансың, чоңойгондо айныбай Эмирайындын өзү болосуң" деген. Көзүң да атаңдыкын тартып, эмендин жаңгагындай коңур, эки кашка тишиң да эрдиңи түртүп, куду атаңдыкындай. Чоңойгондо сакалың да атаңдыкындай кайраттуу, капкара болот деген. Эл бекеринен кара сакал Эмирайын дебейт. Кирск мындан да кичирээк кезинде дырдай жылаңаштанып алып, булак сууга киринип жүргөн чактарында апасы сиңдисин жакын чакырып алып, бөйрөккө түртүп, жаңсай берер эле. Карасаң, атасынын эле өзү. Анан экөө шыбырашып алып, бирдемеге кыткылыктай күлүшөт. Анда апасы айтат: "Кирск алган аялы өкүттө калбас, ыраазы болор" дейт. Анда Кирск өзүнчө таң: "Кызык, эмнеге ыраазы болмок? Мен атамы тартсам эле аялым мага ыраазы боло береби?" деп ойлонуп калар эле. Мына ушул кара сакал атасы алдында калак шилеп отурат. Сакалы кара, тиши аппак, мускулунан келген, эки инине эки бала конгондой, өз күчүнө ишенген, бирок оор басырыктуу адам атасы. Кирск атасынын катуу сүйлөгөнүн же башкалардай болуп, үстүнө үйрүлүп турганын көргөн эмес. Атасынын көзү чын эле эминдин жаңгагындай коңур түс, коймолжуп таза. Атасынын артында кош калакты шилеп Мылгун отурат. Ал атасынан 2 жаш кичүү. Кичүү болгон үчүн эгинде калың сакалы жок. Морштун буруттарындай сербейген текенек кылдары бар. Мылгун өзү да моршко окшоп кетет. Киши менен сүйлөшкөндө жакшы көрөт, талашканга келгенде жок дегенин бербеген көк неме. Бирөөгө намысын алдырганча өлгөндү артык көрөт. Бир жолу келген көпөс менен жакалаша кеткени Кирскинин эсинде. Ошон үчүн бүтүндөй айыл эли көпөстүн алдына түшүп кечирим сураган. Мылгун ошондо да болбойт. Турпаты дүмүрдөй мыжыгыр неме эч кимге бой бербей, акыйкаттын эмне экенин мен гана көрсөтөм деп көпөскө жолунат. Анда маселе деги өзү ичкилик жаатына жакын. Эл ичинде Эмирайын атасы да жүргөн, башкалар менен да биригип мылжыгынды байлап таштамак болушту. Бирок бул камандан күчтүү неме бой бербей койгон. Мылгун ушундай киши. Кирскиге Мылгун аке, Эмирайын экөө ынак, ууга дайым бир чыгат. Бири-бирине караан, жүлөк таяныч. Мылгундун уулу али кичинекей, жаңыдан тамтың басып жүрөт. Андан улуу 2 кызы бар. Карындаштарына Кирск камкорчу, калканч, чекеге черттирбейт. Апасы да 2 кызды жакшы көрөт. Алар Псолск менен ойноп, дайым эле Кирскинин үйүндө апасы үйрүлүп түшүп турат. Бирок кыздарынын сулуусу музлук. Ырас чоңойгондо аны башка жакка күйөөгө берет эмиш. Ошонусу кыйын. Эгер Кирск өз алып, эч кимге бербей койсо эмне? Жээкте жүргөндө Кирск мындай нерселерди сейрек ойлочу эле. Эми айылдан алыс жүргөндө демейки жөнөкөй нерселер башта белгисиз мааниге ээ болуп, жүрөгүн сыздатты. Негедир Кирск ала дөбөттүн аркы бетинде, токой четинде, дайранын жээгинде калган айылына кайткысы келип кетти. Айым балыктын тукуму жайлаган эзелки конушун, Нифки элин катуу сагынганын сезип, жаны ачыды. Апасын сагынганына жүрөгү сыздады. Бирок алар азыр алыста калды. Жээкти бойлой тынбай жорткон ала дөбөт да алыста калды. Кирск эрксизден артына кылчайып, жан-жагын карай берип, күтпөгөн шумдукту көрдү. Асман жердин ортосун чылк каптап, айры тилдүү ажыдаардан бетер сүрдүү сур туман басып келатыптыр. Түнөргөн суунун үстүндө уюлгуп, улам жеткенин жеткендей жулуп көрсөтпөй, каратып туруп эле каптап келатат. Кадимден калган тирүү желмогуздай, буларды кайык пайгы менен тирүүлөй жутчудай, бүт дүйнөнү жалмап салчудай болуп, араанын ачып келатат. Кирск баягыда арал деп алыстан бир чоң караан көрбөдү беле? Бул туман дал ушул тараптан келатат. Анда Кирск деңиз бетине кыймылсыз орноп калган кара бозомук караан көргөн. Азыр болсо ал караан улам көп, чоңоюп, көз көрүнө деңизди жалмап, айдаган шамалдын ыгы менен токтоосуз келатат.
Карагылачы деп Кирск коркконунан кыйкырып жиберди. Баары алаңдай түштү. Бир саамга калаксыз калган кайык чыбыр толкун үстүндө калтылдап кетти. Ошо болду. Калың туман астынан атырылып чыккан алып толкундардын күркүрөгөн доошу жетти. Кыр артынан кыр болуп, кулак тундурар күркүрөө менен өмгөктөп, өзүнөн өзү жаралып, кайра өзүнө өзү урунуп, талкаланып, кайра күчөп жарылып, тоодой толкун жапырып кирип келди. «Бур кайыкты!» деп жаны кашая кыйкырды Орган. «Томшогун тос!» Калакчылар кайыкты толкунга түздөп бурганча жетип келген албуу телсиз жоо Органдын кайыгын аз жерден ала салдырып кетпеди. Бир толкун өтө берди, артынан деңиз кайнап жатып калды. Алаңгыча болбоду, туман кирип келди. Каптаган туман нымдуу, муздак элеби менен жетип келгенде, бул өзү жамандыгына салтанат курган, кайра тартпас, аябас, өзүнчө эле иштен оргуп кайнаган, тили жок, бирок жандуу түнт күч экени билинди. Желдин багытын эстеп калгыла, желдин багытын деп кыйкырган Органдын үнү угулду да, жылчыгы жок, туңгуюк каран түн басып калды. Чексиз караңгылыктын түбүнө ныгырып, туман көчкүдөй бүктөп басты. Көз ирмем ортосунда аңчылар бул дүйнөдөн а дүйнөгө секирип түшкөндөй болду. Кулак тунду, көз жабылды. Асман да, деңиз да, атүгүл кайык да жоголду. Аңчылар жадегенде биринин өңүн бири көрө албады. Деңиз боркулдап кайнап, тынын бүттү. Алып урушуу башталды. Толкундар кайыкты чабындыдан бетер бирде өйдө ыргытат, бирде ылдый кулатат, бирде серпип таштаса, бирде түбү жок кургуйга түртүп жибергендей болот. Чачырап жаба чапкан суудан кийимдери шөмтүрөп оор тартты. Баарынан жаманы 4 тарап билинбей калганы болду. Чылк каптаган караңгы туман ичинде адамдар эмне кылаарын, тегерегинде эмне болуп жатканын аңдай албай айла куруду. Эптеп кайыкты толкунга коңторуп албай түз кармап, бет келди далбас уруштан башка арга калбады. Белгилүү бир тарапка багыт алып сүзүү деген жок. Буркан шаркан түшкөн толкундар кайыкты кайда алып баратканы да белгисиз. Бу шумдук канча созулаары да белгисиз болду да калды. Аңчылар бороон чапкынга учурап, таптакыр апаат болуп кеткендерин Кирск далай уккан. Андайда жээкте калган катын балдар үмүт үзбөй, ала дөбөттүн бооруна көп күн, көп түн бою улуу от жагып, ажак болор бекен деп күтө беришчү. Ошондойлорду көргөн кездеринде да Кирск ачык деңиз бетине өлүү мынчалык коркунучтуу болорун элестете албаган. Асыресе жөө тумандан адам апаатка учурайт деп үч уктаса түшүнө кирбеген. Туман деген адатта кыштын күнү келе турган күнүмдүк мейманда. Туман түшүп, дүнүйө аппак сүт дарыясына чөмүлүп, жер бетиндеги заттын баары булаңгыр арасынан күйгүмдөп көрүнүп, көңүлдү белгисиз түпөйүл үрөй ээлеп, жомоктун ажайып окуяларын күттүрчү туман моминтип, арга төгөтөр жоо болорун ойлобогон. Азыр болсо буркандаган деңиз бетинде бириси жазылып, бириси жыйрылып, жалдуу ажыдаардай соруп баратат. Отурган ордун тырмышып мыкчыган Кирск эми калтырак басып, Органдын аяк астына бүчүрөдү. «Мени бек карма, бекем карма!» деп Орган кулагына кыйкырды. Башка бирдем айтууга же жардам берүүгө абышканын чамасы жок. Баланы бул абалдан эч ким куткара алмак эмес. Жинденген табигат алдында баары тең эле. Кирск бакырып ыйласа да, Эмрайын атасы ордунан туруп келе алмак эмес. Анткени мобул түйүлүп келип согулуп, чарт жарылып жаткан толкундардын азуу жалында калак ишлеп, кайыкты эптеп коңторбой кармап турган мылгун экөө гана. Толкундар болсо кайыкты делдектетип, көр караңгы тумандын туңгуюгуна алып кете берди. Кайыкты баш ооган жакка жибербес үчүн Орган башкарган калагы менен жакшылап эле алып урушуп көрдү. Бирок буркан шаркан толкун бастабай кайра күчөй берди. Болсо түн ортосу деле болуп калды окшойт. Туман ичинде кайсы маал экенин билип болбойт. Түн киргенин алар тек көзгө сайса көрүнгүс караңгылыктын калыңдай беришинен улам баамдаган. Ушул көр караңгыда алаамат күч менен тырбалаңдап алышып, жеңери жок, жеңилери даана, үмүтсүз күрөш жүрүп жатканына көп болду.
Ошентсе да, үмүтсүз шайтан деп үмүттүн куйругуна жармашып, бул аламат кандай кабилет башталса, ошондой бүтүп калгысы бардыр деп, туман суюлса, андан аркы айланы өздөрү эптеп табаарын ойлоп, нифкилер жанталашууда. Нифкилер аргасыз, дармансыз күрөшүүдө. Бир ирет алиги өчүп бараткан үмүт жылт эткендей болду. Аламат толкун бастагандай, кайыктын тынымсыз чайпалышы да аздагандай. Жаба чаптырган толкундар токтогондой болду. Тыгызданып басып турган капкараңгы түн гана суюлбады. Мына ошондо биринчи болуп Орган карыя үн катты. Бу сүйлөгөн мен, Кирск менин жанымда, уктуңарбы? Уктук, биз ордундабыз, деп кырылдады Эмрайын. Шамалдын багытын эстеп калдыңарбы? Деп кыйкырды Орган. Анын кажаты канчалык? Деп Мылгун кыжырлана кыйкырды. Карыя унчукпай калды. Чынында да эми Шамалдын багытынын кажаты жок. Баятан бери аларды каяка алып барып салды, азыр каерде жүрүшөт, белги болор аралдары алыспы жакынбы белгисиз. Абалким ушинтип отуруп, аларды дайынсыз бир алыска алып барып таштаар. Кайрылып алар, эмчектерин таба албас. Каран түн желкесинен баскан, кайыктын тынбай калтаңдаган башын ооруткан кайран Орган катуу ойго кетип үн өчтү. Эгер Кудайдын колдогону эле болсо, анда аларды толкун аралдарынын биринен аска ташына чаап талкалабай деңизге алыс алып кеткени болор. Бирок деңиз бетинен арал көрө албай, асмандан жылдыз көрө албай, багыт белгилеп кутулуу да жок. Ошон үчүн Органдын айласы түгөнүп, Айтор сөз оозунан түшүп отурду. Антсе да аздан соң кыйкыра үн салды. Алиги Шамал Тлангила болчу. Эч ким жооп кайтарбады. Калакчылардан сүйлөөгө чолосу жок эле. Орган кайра тим болду. Аяк астында бүрүшкөн Кирскинин бүткөн боюн калтырак басты. Ошондо Орган кайрадан кыйкырды. Силер чыдап кармаңгыла. Биз Кирск экөөбүз суу сузуп төгөлү. Эңкейип Кирскини кайсалап тапты да баланын аман соо экенине көзү жеткен соң, Кирск, сен коркпо, деди балага. Кел, кайыкка толгон сууну сузуп төгөлү, болбосо жаман болот. Ожообуз бирөө эле. Мына таптым, сен могу чөмүштү ал. Ада болсо огожо. Кармадыңбы? Чөмүштү ал дейм. Алдым, Атхыч. Качан бүтөт бу? Коркуп атам, чолада. Мен да коркуп атам, деди Орган аксакал. Бирок биз эркекпиз да, эркекке коркунуч буйрган. Чууп кетпейбизби, Атхыч? Чөкпөйбүз, чөксөк бешенеге жазылган ошол. Кана, бир колуң менен мени бекем кармап ал да, бош колуң менен суу сузуп төгө бер. Орган учурунда эстегени жакшы болуптур. Деңиз кичине бастай түшкөнүнөн пайдаланып, кайык түбүнө чогулган сууну сузуп жиберишти. Сыйпалап суу сузуп жатып, Орган кайык түбүндө жаткан кол бочканы Кирскиге карматты. Кирск, деди Орган баланы колдон алып. Мына ичер суубуз бар, кол бочкебиз. Кармадыңбы? Эсиңде болсун, кыямат болуп кетсе да, муну колуңдан чыгарба. Кучактап кармап ал. Ичер суубуз жок калганча өлгөнүбүз жакшы. Түшүндүңбү? Эч кимден жардам күтпө, уктуңбу? Карыянын муну айтканы жакшы болуптур. Учурунда эскертип койгону жакшы болуптур. Көп өтпөй пайдасы тийди. Кичине бастай түшкөн толкун кайра күчөп келди. Караңгы түн, кара туманда калган адамдардын алсыздыгына өчөшкөндөй ичиндеп келди. Азганакай бастай түшкөнүнө адамдардын алданып, көңүлдөнө түшкөнүн табалагандай албууттанып келди. Көрүнбөй келип, туш келди соккулаган толкундарга Органдын кайыгы чамындыдан 5 бетер чарк көпөлүк айланды. Толкун серпини каптал боорун качырата ургулап, аша чаап ичине куюлуп жатты. Кайык кырына чейин сууга батып чөкмөй болду. Орган эмгектеп жүрүп, ожоо менен жан талаша суу сузуп төксө да болбой кайра толо берди. Ошондо калакчылар жан кашая ачуу кыйкырды. Ыргыт баарын, чөктүк, ыргыт! Кирск чаңырып ыйлап жиберди, бирок аны уккан жан болбоду. Эч кимде аны караар арга жок эле. Бала кол бочкени бооруна баса кучактап, кайыктын коңулуна бүктөлө жатты. Ыйлагандан тула бою солуктап, муштумдай болуп жыйрылып жатты.
Кандай бале болсо да кол бөчкеден ажырабаш керектиги эсинде. Чөгүп баратышканын билип жатты. Билсе да органдын айткандарын кылып, эси дарты кол бөчкени сактоо болду. Сууга кап ортосунан аша аптыгып батып бараткан кайыкты эмне болсо да сактап калуу керек эле. Калак шилеп мылгун калды. Кайык оодарылып кетпесин аракетинде ал жан талашып жатты. Орган менен Эмрайин экөө кайыктагы бар болгон дүнүйөнүн баарын сыртка ыргыта баштады. Башка арга калбаган. Деңизге эки бирдей Винчестер мылтык, ором-ором аркандар, гарпун, дагы башка буюм кечилер, атүгүл Орган чалдын тунике чайнеги дагы кетти деңизге. Баарынан кыйыны Нирпанын эти болду. Суу чайып шылпылдаган оор толку ордунан жылаар эмес. Аны кайыктын түбүнөн оонатып алып, кайыктын кырынан алыс оодарып жибериш керек эле. Тобокел кылып бел байлап, алыстан суу кечип келгендеги олжону эми таштабаска чара жок. Күшүлдөп, бышылдап, оозго келген барит сөздүн аябай сөгүнүп, экөө өлдүм талдым дегенде тайдай Нерпанын этин кайыктын кырына чыгарып, андан ары оодарып жиберишти. Ушул буркан шаркандан кайнап жаткан деңиз бетинде толкундар арасында да Нерпадан кутулган кайык жеңилдей түшкөнү сезилди. Кайкаң этеп калкып чыга түштү. Аны ажалдан куткарып калган айла да ушул болду белем. Башкалардан мурун Орган ойгонду. Теребелин чылк каптап турган дайынсыз боз ээндикти элеңдей карап, оболу өзү каерде экенин, тегерегиндеги көз тешип төрүн көргөз, кыймылсыз дүйнө кайсы дүйнө экенин аңдай албай эсеңгиреп бир аз отурду. Бу дүйнө Чалкар океандын учу кыйрын доошсуз, кыймылсыз жана козголбос болуп басып турган улуу туман болчу. Улуу туман улуу сүкүттө орнуп жаткан кез эле. Аз-аздап айланага көзү үйрөнгөндө Оргал обол мурун кайыктын сүлдөрүн, анын ичинде жаткан адамдардын булаңгыр карагандарын көрдү. Калактарынын жанында Эмрайин менен мылгун суналыптыр. Түндөгү алып урушкан кармашуудан тырп этер алык албаган бул экөө майданда окко чыккан жоокерлердей отурган жерлеринде кулаптыр. Тек сызылып чыккан үзүк-үзүк тыным алганына карап тирүү экенин билесиң. Абышканын аяк астында кол бөчкени кучактаган калыбында бүк түшүп кирсик жатат. Уктап жатса да үшүгөнүнөн калч-калч этет. Органдын боору ооруду, бирок жардам берер арга таппады. Түн кушумдуктан эсеңгиреген абышка куудай башы салбырап, кайыктын соорусунда мүңгүп отурду. Тула бою зыркырап сыздап ооруйт. Шадылуу узун колдору жансыз салаңдайт. Узак өмүрүндө не бир кыйын кезеңди башынан кечирсе да, мындай шумдукту тозокту көргөн эмес. Азыр болсо өздөрү кайда экенин, кургак жерден алыстабы, жакынбы, деңиздеби, түнкү шамал аларды ачык океанга айдап чыгып салдыбы, эч бирине акылы жетпей отурат. Азыр күндүн кайсы маал экени да белгисиз. Жылчыксыз басып, кыймылсыз дымып алган бу туман ичинде күн менен түндүн ажырымы билинбейт. Адатта түндө башталган деңиз шамалы таңга маал басылчу эле. Андай болсо азыр күндүзү болушу керек. Балким түш ооп калган чыгар. Кудай бир жалгап тирүү калгандарына кубанса да, не деген менен Органдын шылкыйып ойго батар жөнү бар эле. Колду бардын баарынан айрылышты. Келгин соодагерлерден жалынып жатып, жүздөгөн кундузга айырбаштап алган Винчестер мылтыгына чейин кетти деңиз түбүнө. Эми эки жуп калак менен кол бөчкедеги бөксөргөн суу калды. Алдыда кандай тагдыр күтүп турганы белгисиз. Ырас калакчандар ойгонушуп, эсин жыйнаган соң ийри отуруп түз кеңешер. Бирок ошондо деле кайсы багытка сүзүүнү ким айта алат? Бул бир. Экинчиден, түн кирип туман тараса, асмандагы жылдыздар менен багытты баамдап калууга болор. Бирок дагы канча убакыт сүзөрүн ким билет? Ал кубат чыдам жетер бекен? Жетпесе кантишет? Аны ким билет? Баарынан да бу туманды айтсаңчы, не деген тажаал туман? Деңиздин бетин чылк каптап, былк этпестен басты да койду. Түбөлүк катып калгандай. Чын эле бардык жер ушундайбы? Бүт дүйнөнү көр туман биротоло басып алганбы? Чылым тарткысы келди, суу ичкиси келди. Бирок чылымды ойлоп куру бекер кыжаалат болуунун кажети жок эле. Анткени
Каткан тамекисинин баары былжырап суу болгон. Канжасы кайда калганы да белгисиз. Сууну кантет? Тамакты кантет? Орган муну ойлоодон коркту. Азырынча чыдай турар, азырынча муну ойлоп жан кейитүү болбос. Деңиз бети тынч, кайык бир ордунда болор-болбос чайпалат. Анайдаган толкун жок, бир жакка сүзө турган ою да жок. Сууга ташталган калактар дагы кыймылсыз калкып жатышат. Эмрайын менен мылгун байкуштар калактарды кайыктын кырына чыгарып коюуга дагы дарманы келбей тырпсулаган экен. Леп эткен жел жок, өлүк туман ичинде тынчтык орноп алган. Деңиз жатат тунжурап, туман турат тунжурап. Ашыккандай эмне? Ашыгар жак белгисиз. Муңая башы салбырап, абышка кайра уйкуга кетти. Бир маалда аны Кирск ойготту. Атхыч деп жулкулап жатты бала. Суу ичкебиз келип атыры. Орган селк чоочуп ойгонуп, маңдайындагы 3 тууганы аксакал деп, андан акыл күтүп жалдырап отурушканын көрдү. Суу бөлүштүрүүнүн азабы эми мойнуна түшкөнүн Орган түшүндү. Туман баягысындай эле чылк каптап, кыймылсыз. Деңиз баягыдай эле тунжурап, тынч жатат. Күндүн калган мезгилин алар дайынсыз, шашпай сүзүп жүрүп отурушту. Бараткан максаты белгисиз, багыты белгисиз. Кайыктагылар эсин жыйып, жагдайды түшүнгөн соң бир ордунда жалдырап тура бериш дагы болбоду. Ошентип сүзө беришти. Каяка сүзүп баратышканын билбейт, балким жерге жакындап баратышкандыр, же кайра жерден алыстап кетип баратышкандыр. Канткен менен баш ууган жака кете бериштин өзүндө аракеттин үмүтү бар эле. Туман суюлар, ошондо бир айла табылар деген үмүт жетеледи. Туман суюлгудай болсо, жадегенде түнкүсүн жылдыздарды көрүшөр, ошондо жол көрсөтөр жылдызды карманабыз деген үмүт жетеледи. Сиздер залкар жазуучу Чыңгыз Айтматовдун Деңиз бойлой жорткон ала дөбөт чыгармасынын 2 бөлүгү менен тааныштыңыздар. Чыгарманын уландысы кийинки чыгарылыштарда. Окуган Кипариса Сурахманова.